Safer World уюму 35 жыл тарыхы бар көз карандысыз эл аралык уюм. Кыргызстанда 2009 жылдан бери иш алып барып жатат. Коомчулуктарда тынчтыкты жана коопсуз коомду түзүү багытында иш алып барат. Жана бийлик өкүлдөрү менен коомдун ортосунда болгон ишенимди жакшыртуу, ортосунда диалогду жакшыртуу, баарлашууну түзүү ушул негизги багыттары болуп саналат. Кыргызстанда жаштар коомдун эң чоң бөлүгү болуп саналат. Чечим кабыл алуу процесстерине дагы катышуусу бир аз аз. Коомго жакшы салым кошула турган активдүү жаран катары өздөрүнү ойлобойт экен да. Айдем долбоору жаштардын үнүн жакшыраак жеткирүү, көбүрөөк чечим кабыл алуу процесстерине катышуусун жакшыртуу ушул багытта иш алып барууну туура көрдү. Азыркы учурда жаштардын арасында, өзгөчө жаш кыздардын арасында социалдык басым, зыян гендердик нормалардын таасирлери, стресс жана тынчсыздануу сезимдери аябай көп байкалат экен. Аларды жаштар айтпай, өзүнө бекитип алып, ушул көйгөйлөрдү айтканга мындай платформа жетишпейт экен. Бүгүнкү күндө инклюзивдүү катышуу, диалог куруу эң маанилүү болуп саналат. Бул жерде мана Кара Суу райондук мамлекеттик администрациянын жетекчилиги, Демилгөлүү айымдар коомдук фондусунун жетекчиси, анан тиешелүү мамлекеттик органдын жетекчилери, Кара Суу райондук ички иштер бөлүмүнүн жетекчилеринин келип отурушу дагы бул иш чарага абдан жакшы маани берип атат деп ойлойм да. Эң керектүү жыйынтык бул жаштарды бир максатта чогултуу болуп эсептелинет да. Аткара турган жумушуна карап туруп, өздөрүнө команда түзүп, ошо команда менен иштөөсү болду да. Жергиликтүү бийликтер менен, окуу жайдын жетекчилиги менен, Ош шаарынын мэриясынын, Ош областтык администрациясы менен аларды бир аудиторияда чогултуп, алар менен ой пикирини алмаштыруусу болуп саналып калганда. Бүгүнкү тренинг аябай сонун өттү. Кантип ынтымакта, кантип тынчтыкта өзүмө керек нерселердин баардыгын алдым. Биздин максат ушу Баткен шаарындагы жаштардын үнүн жеткирүү жана жаштар үчүн кандайдыр бир шарттарды түзүп берүү, жаштардын башын бириктирүү болуп саналат. Ушул долбоордун максаты. Ушул проекттин алкагында биз мэрия менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп, алар да биздин проектти колдогон. Эгерде ушул проектибиз ийгиликтүү болуп, мэрия жактырып кетчү болсо, анда биз Баткен шаарында мэриянын астында жаштар кеңешин түзүүгө толук кандуу мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бул багытта биз жергиликтүү бийлик органдары өзүбүз тыкыр көзөмөлгө алып, колдоо көрсөтүп, ушул багытта иш алып баруудун алкагындабыз. Иш-чара буюрса улантылып, негизги ушул иш-чаранын жүрүшү боюнча биз колдоо көрсөтүп, районубуз боюнча жаштардын ордун, жаштардын ролун көтөрөлү деген жакшы тилектебиз. Жаштар долбоордун негизинде өздөрүнүн көйгөй деп эсептеген маселелерин чечип, жакшы бир шыктануу менен жаштар багытында иш алып баруусун жакшыртат. Негизинен жаштар бүгүнкү күндө жаштардын орду кандай, жаштарга болгон мамиле ушул багытта чоң сабак болуп жатат. Айдем долбоорунун алкагында апрель айында 2025 жылы бир нече этаптагы тренингтерден кийин биздин долбоордун катышуучулары болгон жаштардын арасында Ош жана Баткен областарынан 22 өтүнмө тапшырышты. Биз тандоо комиссиясы менен чакан текшерип, аларды баалагандан кийин 15 чакан долбоорду тандап алдык. Май айынан баштап июль айынын аягына чейин биздин жаштарыбыз ошол чакан долбоорлорун ишке ашырышты. Ош облусту боюнча 7 чакан долбоор, Баткен облусту боюнча 8 чакан долбоорубуз ишке ашты. Чакан грант утуп алууда негизги көйгөй болуп бул жаштардын аң сезимин иштетүүсү. Ошондой эле ошол эле аң сезим менен кандайдыр бир мамлекеттикпи же болбосо муниципалдыкпы чечимдерди кабыл алууга иштетүүсү болуп саналып калганда. Бул долбоорубуз негизгиси аярлуу топтун жаштары менен биздин окуу жайдын жаштарын биргеликте коомго чогуу өнүгүүгө тартуу максаты болду. Негизинен бул чакан долбоорлор кайсыл багытта ишке ашырылды? Майыптуулугу бар жаштарды коомго аралаштыруу, алардын үнүн угузуу, алардын менталдык саламаттыгын чыңдоо. Мүмкүнчүлүгү чектелген болгон менен ар бир балдарыбыздын ар кыл таланттары бар экен. Биз ошону азыр өзүбүз көзүбүз менен көрүп жатабыз. Жашоого болгон көз караштары жакшырып, балдардын кызыгуусу артып жатат. Аябай кызыктуу болду. Мен үчүн көп жаңы нерселерди үйрөндүм. Коомго кошулуп калдым. Жакшы.
Биз жаштарды атайын окутуулардан өткөрдүк. 5 этаптуу лидерлик сапаттарды жакшыртуу, тынчтык куруу жөнүндө жана менталдык саламаттыкты кантип кам көрүү боюнча атайын окууларды өткөрдүк. Бүгүнкү тренингде окуучуларга лидер ораторлук боюнча бир канча маалыматтар берилди. Ошондой эле аларга жагымдуу жана өтө пайдалуу болду деп эсептейм. Бул маалыматтык кампания келечекте биздин окуучуларыбызга туура багыт, туура жашоо, туура кесипти тандаганга мыкты өбөлгө болуп эсептелет деп ниеттенебиз. Биз ушу айдем долбоору боюнча ушу проекттерди кантип жазуу боюнча сабактан окуулардан өттүк десек болот. Биз үчүн өтө кызыктуу болду. Ушул проекттин негизинде окуулар бүткөндөн кийин практикалык жүзүндө өзүбүз бир долбоорлорду ишке ашырып атабыз. Жаштардын ортосундагы рекет, аптекалык наркоманиянын алдын алуу, эртеникеге туруу, туура кесипти тандоо, мундар арасындагы байланышты бекемдөө жана ошондой эле жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен тыгыз байланышта болуу сыяктуу багыттарда биздин жаштарыбыз долбоорлорду ишке ашырышты. Иш-чарада каралуучу маселелер бул негизинен ушул биздин темабызга байланыштуу. Бул темабыз жаштардын аптекалык баягы психотроптуу заттарды мыйзамсыз колдонуусу боюнча каралган. Анын аркасынан келип чыккан чыр-чатактар, зордук зомбулук, ошолорду алдын алуу, кылмыштуулук жана ошо гендердик тең укуктуулук баардыгы ушунун ичинде каралган. Биз долбоордун алкагында 127 жаш улан жана кыздарды атайын окуулардан өткөрдүк. Биздин ар бир долбоорубуз $2000 тегерегиндеги каржылык менен колдоо көрсөтүлдү жаштарыбызга. Ар бир жаштарыбыз ошол өздөрүнүн иш-чараларын өздөрүнүн коомчулуктарында ишке ашырышты. Ош жана Баткен облусу боюнча 3000ге жакын катышуучуларды камтыды. Өзгөчө мен Лейлек районундагы Сумбула айыл өкмөтүндөгү жаштарды баса белгилеп кетким келет. Себеби долбоор аяктаганда аларга жаштар кеңешине мүчө болгула деген аябай сонун сунуш түшүптүр. Эми келечекте жаштар комитетинин мүчөсү катары коомдун өнүгүүсүнө салым кошууга аябай мотивация алып отурган кези. Жаштарды ушул багытта колдоо аябай маанилүү жана зарыл. Жана ушул айдем долбооруна окшогон долбоорлорду мындан ары дагы улантып кетүү аябай маанилүү жана зарыл экендигин айтып кетмекчи. Айдемге чоң рахмат. Айдем, сон.